85 жылдан ашык тарыхы бар Ош мамлекеттик университети президент Садыр Жапаровдун жарлыгынын негизинде өзгөчө макамга ээ болгон саналуу жогорку окуу жайлардын бири. Бул макамдын арты менен университет ички түзүмүн, кадр саясатын, окуу программаларын жана финансылык иштерин өз алдынча жүргүзүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болду. Ал иштердин жыйынтыгы, акыркы жылдары жана 2025-жылы жетишилген ийгиликтери тууралуу ОшМУнун ректору, физика математика илимдеринин доктору Кожобеков Кудайберди Гапаралиевич менен маектештик. Өлкөнүн башкы байлыгы жарандар болгон сыяктуу эле, жогорку окуу жайдын башкы байлыгы дагы анын студенттери жана жааматы эмеспи? Анда алгач мына ушул Ош мамлекеттик университетинин жалпы курамы жөнүндө сөз кыла кетсек. Окумуштуулар курамы, студенттер, канча студент билим алды, канчасы билим алып жатат дегендей. Анан дагы өлкөдөгү илимий лидерлердин 10%дан ашыгы мына ушул Ош мамлекеттик университетинде эмгектенет экен. Рахмат. Биринчиден, жаңы жылыңыздар менен! Ош мамлекеттик университети ушул тарыхы 1939-жылдан башталат. Биз 2 жыл мурун ошол 85 жылдык юбилейибизди белгилегенбиз. Жалпысынан ошол союз мезгилинде Кыргызстандын түштүгүндөгү жалгыз педагогикалык институт болуп иштеген болсо, ошо көз карандысыздык баштап университетке президенттин указы менен өзгөртүлүп, бүгүнкү күндө ошол педагогикалык багыттардан башка баардык багыттарды даярдап, студенттердин саны 50 000ге жакынга жетти. Бүгүнкү күндө ошол 3000ден ашык бизде окутуучу, профессордук курам, кызматкерлер эмгектенет. 20га жакын факультет, институттар бар, колледждер, мектеп, балдар бакчасына чейинки, жогору жагы ушул аспирантура, PhD, докторантурага дейин тепкичтеги биздин баардык багыттар, баардык адистиктер боюнча даярдайбыз. Бул өзгөчө бүгүнкү күндө ошол кайсы тармак болбосун, мына өлкөбүздүн түштүгүнө, жалпы эле республикага, башка өлкөлөргө ошол сапаттуу кадрларды даярдоодо биздин Ош мамлекеттик университетинин ролу чоң деп ойлойм. Андан сырткары, ошол түштүктө жайгашкан университет катары бул ошол түштүк регионундагы баардык ошол баягындай бир жыйналыштар, идеологиялык дагы мааниси бар. Биздин окумуштуулар ошол региондун өнүгүүсүнө, жалпы эле ошол мамлекеттүүлүккө дегендей салымдарын кошуп келатышат. Албетте, сиз айткандай, ошол дээрлик окумуштуулардын баардыгы ушул илимий багытта иш алып баруунун аракетин жасашат. Акыркы мезгилде, өзүңүздөр белгилегендей, ушул университеттерге дүйнөлүк рейтингке кирүү талабы болгондуктан, ал дүйнөлүк рейтингдеги эки критерийдин бирөөсү ушул университетке сабак берген профессордук окутуучулук курамдын илимий потенциалы деген түшүнүк бар. Биз ошол багытта көп аракеттерди жасап, ошол бүгүнкү, быйылкы 25-жылдын жыйынтыгы менен ошол эл аралык деңгээлдеги журналдарга илимий макалалары чыккан окумуштууларыбыздын саны бир жылда ошол 381 макалага жетти да. Ошондуктан ал жагдан дагы тастыктап кетсек болот. Ушуну толуктай кетсек, Ош мамлекеттик улуттук университетинин университеттер аралык дүйнөлүк рейтингдеги орду тууралуу кененирээк дагы айта кетесизби? Аталыштарын салыштырабызбы, 2024 менен 2025-жылдагы ийгиликтерди? Биз мына 3 жыл мурун Кыргыз Республикасынын президентинин указы менен Кыргызстандагы беш жогорку окуу жайга өзгөчө статус берилген. Ошол өзгөчө статус алган беш университеттин бирөөсү ошол Ош мамлекеттик университети болуп эсептелет. Бул деген сөз ошол бизге, университеттерге, баягы өз алдынчалуулук көбүрөөк президент тарабынан берилди. Бул ошол академиялык деп коебуз, баягы окуу процессин уюштуруу боюнча, финансылык деп коебуз, башкаруучулук деп коебуз. А бирок ошол эле учурда мамлекет тарабынан бизге ушундай тапшырма коюлган: силер төртүнчү муундагы университетке трансформация болушуңар керек. Ошол эле учурда ушул дүйнөлүк QS рейтингинде жок дегенде Азиядагы университеттердин арасында 500 университеттин катарынан киришиңер керек дегендей. Ошондон кийин биз мына 3 жылдын ичинде ошол аракетибизди жасап олтуруп, ошол Азиядагы топ 300гө киргенге мүмкүнчүлүгүбүз болду. Албетте, бул университеттердин рейтинги деген эмнеден келип чыгат? Жалпы эле бүт дүйнөдө университет абдан көп. Андан кийин ошол университеттердин арасындагы конкуренция же болбосо ар бир университет өзү жөнүндө. Биз эң мыкты университетпиз дүйнөдөгү деп айтылат эмеспи. Ошондуктан ушундай дүйнөлүк өзүнчө таанылган уюмдар жыл сайын ошол университеттердин рейтингин чыгарат да. Ошол дүйнөдө таанылган үч уюмдун бирөөсү ошол QS деген уюм болуп эсептелет. Бул уюм ошол өткөн жылкы мына 25-жылдын аягында Азиядагы университеттердин 26-жылга рейтингин чыгарат да. Биз ошол 26-жылдагы чыга турган рейтингде быйылкыда биз ошол 311- позицияны ээледик. Бул 25ке караганда позициябыз бекем, бир аз бекемделди деп айтсак болот. Себеби 26-жылга карата 1500дөн ашык университет ошол жерге кирди да. 1500 университеттин ичинде биз 311- позицияны алып атабыз. Ошол эле учурда ал жерге кирген Орто Азиядагы университеттердин арасында биз 22- позицияны алып атабыз да. Бул деген сөз, ошол биз жылдан жылга ушул мамлекет койгон талапка дагы, жалпы университеттин өсүп өнүгүшү үчүн, эл аралык студенттерди тартыш үчүн, чет өлкөлүк студенттерди тартыш үчүн сөзсүз биз ушундай эл аралык рейтингтерден өзүбүздү көрсөтүшүбүз керек да. Себеби дүйнөдө абитуриенттер окуу жай тандаганда анын баардыгынын атын карап отурбайт да. Демек, ошол рейтингде, мисалы үчүн, 500дүктө бар бекен же 1000дикте бар бекен деп, ошол критерий аркылуу көбүнчө тандайт. Эгерде биз мыкты позицияга чейин жете турган болсок, бул ошол биздин университетке чет өлкөдөн келип окуган студенттердин санын көбөйткөнгө дагы чоң өбөлгө түзөт. Ушуну дагы толук маалымат алгым келип турат. Чет өлкөлүк студенттердин сиздердин университеттерде билим алган үлүшү кандай? Анан көбүрөөк кайсы кесипке ыкташат? Эми чет өлкөлүк студенттер биздин университетте мындай бир басымдуу, мындай аз эмес деп айтсак болот. Себеби албетте, аны акыркы жылдары республика боюнча кээде статистикалар айтылып атат, ошол чет өлкөлүк студенттер Кыргызстанда азайып кетти деген сыяктуу. Бирок бизге, Ош мамлекеттик университетине жакынкы чет өлкөдөн келген студенттердин саны азайды, бирок алыскы чет өлкөдөн келген студенттердин саны ошол мурда кандай кабыл алса, ошончо эле болуп, акырындап кайра көбөйүү тенденциясы болуп жатат да. Негизинен бизге ошол алыскы чет өлкөлүктөрдөн ошол медицина багытында окуган студенттерибиз бар. Бул Индия, Пакистандан келген студенттер. Андан сырткары башка багыттарда Кытайдан келген студенттерибиз бар. Башка өлкөлөрдөн мындай азыраак деп айтсам болот да. Жалпысынан университетте ошол 50 000ге жакын студент болсо, ошонун 10 000ге жакыны бул чет өлкөлүк студенттер болуп эсептелет. Алдыда төртүнчү муундагы университет болуу планын койгон жогорку окуу жайда кандай санариптик платформалар ишке кирди? Жалпысынан бул төртүнчү муун же кийинки муундагы университеттер деп коет. Ошол ар бир университет өзү жайгашкан региондо ошол региондун социалдык экономикалык абалына кандай салым кошту деген маселе, бул ошол кийинки муун жөнүндөгү университеттерге тиешелүү маселе болуп эсептелет да. Себеби биз ошол Ош шаарында жайгашсак же түштүктө жайгашкан болсок, ошол Ош шаары, Ош областынын биздин жасап аткан илимий иштер, окуу, даярдаган кадрлар ошол региондун канчалык деңгээлде социалдык экономикалык абалынын өнүгүүсүнө салым кошот. Эгер биз ошондой салымды кошо алып аткан болсок, демек, биз төртүнчү муундагы университетке трансформация болуп баратабыз деп айтсак болот да. Экинчиден, ошол төртүнчү муундагы университетте бир эле, мисалы, биринчи, экинчи, үчүнчү муундарда эле болгон. Ал жерде, мисалы, биринчи муундарда только окутуу менен гана алектенишкен, кийинки муундарда окутуу анан илим менен алектениши мүмкүн, үчүнчү муунда уже өндүрүш маселеси келип чыгып, төртүнчү муунга келгенде төрт компоненттен туруш керек да университеттин ишмердүүлүгү. Бул окутуу, илим, өндүрүш, анан коммерциализация. Биз ошол жасаган илимий иштерибиздин баардыгы кайсы бир өндүрүшкө кириш керек, анан ошол монетизация болуп, университетке баягы студенттердин эле каражатынан акча таппастан, башка ошондой тараптан дагы биз акча тапканга мүмкүнчүлүк түзүлүш керек. Вот ушул багыттарда биз мына акыркы 5 жылда бир мындай жакшы, көзгө көрүнөрлүк иштерди аткардык деп ойлойм. Ошонун арасында сиз айткан санариптештирүү дагы. Биз ошол университеттердин ичинен эң алгачкы ушул санариптештирүү аракетин жасап, 2011-жылдардан баштап бүгүнкү күндө толук санариптешкен университет болуп эсептелебиз. Андан сырткары ошол университеттин. Санариптештирүүсүнүн баардык платформаларын, баардык программаларын ошол өзүбүздүн университеттин кызматкерлери, өзүбүздүн IT академия жасады да. Ошол эле сыяктуу ар бир факультет, институттар өзүнүн багытындагы ошондой кандайдыр өндүрүштөрдү жасап, ошол аркылуу дагы акча таба турган мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Бул биздин ошол медицина багытын ала турган болсок, университеттин алдындагы университеттик клиника. Университеттик клиника биринчиден ошол студенттерге чоң клиникалык база болуп калды. Бул дагы ошол атайын талап бар, медициналык кадр даярдагандардын алдында атайын клиникасы болуш керек деген. Экинчиден, ошол студенттер ошол студент мезгилден баштап ошол жерде иштеп, ну, тыйын таап же болбосо ошол жердеги аткарылган баягы бейтаптарды дарылоо. Бүгүнкү күндө мына биз акыркы эле окуу жылдын, 2025-жылдын аягында ошол клиникада ал эң бүгүнкү күндөгү олуттуу болуп аткан бөйрөк алмаштыруу, боор алмаштыруу деген операциялар дагы ошол университеттик клиникада жасалды да. Бул деген сөз, биз ошол бир эле регионго эмес, жалпы Кыргызстан үчүн ошондой чоң проблеманы чечкенге университет өзүнүн салымын кошту деген сөз. Бул ошол төртүнчү муунга айлануунун эң негизги талаптарынын бири да. Вот ошол эле сыяктуу биз баардык багыттарга ушундай ишканаларды ачып, мисалы, тигүү багытында өзүнчө, туризм багытында өзүнчө деген сыяктуу ишканаларды ачып, ошол аркылуу университетти кошумча мүмкүнчүлүктөргө түзүп атабыз. Бул деген сөз, биздин студенттерибиз бүгүнкү күндө кыйналып окушат, контракт төлөмдөрүн төлөшөт, анан алыс келгенсип ата энесине жардам берем деп барып кошумча иштешет. Мисалы, көбүнчө баягындай бир ресторандарда официант болуп иштеген студенттер көп. Биз акырында олтуруп, ошол студенттерибизди сабактан кийин өзүнүн кесибиндеги иштерди аткарганга акырындап буралы деп аракет жасап атабыз да. Эгерде ошол IT багытында окуй турган болсо, ал сабактан кийин ошол эле IT академиянын тапшырмасын аткарып, ошол аркылуу 5-10 тыйын таап, ошол жанагы сыртка барып, түндө барып иштеген сыяктуу эле каражатты мүмкүн ошол эле жерде табат. Экинчиден, ал өзүнүн кесиби боюнча иштеп атат да, себеби бул сапаттуу кесипкөй адис болгонуга дагы жардам берет. Ошондуктан биз ушул багытта келечекте, буюрса, баардык адистиктер боюнча ошондой модельдерди жасайбыз деп азыр аракеттер болуп атат. Ал эми ошол эле өзгөчө статустун алкагындагы ошол бир компонент катары жасалган ушул санариптештирүү багытында бүгүнкү күндө биз министрликтин деңгээлинде отчетторубузду берип, азыркы күндө ошол жогорку окуу жайлардан башка үч төрт жогорку окуу жай дагы биздин ошол платформаны алып, алар дагы өздөрүнө киргизе баштады да, баягы эме ийгиликтүү платформа катары. Сөзүңүзгө учкай кошо кеттиңиз Ош мамлекеттик университетинин медициналык клиникасы жөнүндө. Биз дагы жалпыга маалымдоо каражаттарынан окуп, угуп жүрсө керек жарандарыбыз, мына ушул клиникада уникалдуу операция жасалды, жасалып жатат, дагы жасалуу пландалууда деген сыяктуу. Ушул тууралуу кеңири маалымат айта кетпейсизби? Чындыгында ошол биз 20-жылдан баштап, өзү баардык дүйнөлүк өнүккөн өлкөлөрдө кайсы жерге барбайлы, кандай чоң шаар болбосун, ошол жердеги эң ийгиликтүү клиникалар булар университеттик клиникалар болот да. Ошол медициналык врачтарды даярдаган любой университет өзүнүн алдында чоң ошондой университеттик клиникалары болот дагы, ошол жерде баягы башка клиникаларда чечилбеген маселелер дагы көбүнчө ошол жерде чечилет. Анан ошол жерде чоң илимий изилдөө иштери жүрөт, себеби окумуштуулар ошол эле учурда врачтар и окутуучулар дегендей. Биз ошо 20-жылдан баштап ушул аракетти жасап, университеттик клиниканы акырындап иштете баштаганбыз. Бул биринчи ошол, ну, жөнөкөй поликлиникасынан баштап бөлүмдөрдү, терапия бөлүмүн ачып отуруп, бүгүнкү күндө ошол кардиохирургия, трансплантация бөлүмдөрү ачылып, ошол кардиологиялык мындай эң татаал деген кандай бүгүнкү күндө операция болсо, ошонун баардыгын жасаганга шарттары түзүлдү. Ал эми трансплантация боюнча өзүнчө ошол мамлекет башчысы баш болуп тапшырма берип, атайын шарттар түзүлүп, биз ушул жана айтып кеттим, жакын арада ошол трансплантацияны биринчи баштадык да. Бул деген сөз, ушул бүгүнкү күндө өзгөчө мына трансплантация багытында Кыргызстанда абдан көп мындай бейтаптар дарылана албай жүрүшөт да. Анан көбүнчө бул чет өлкөгө барып операция жасаш керек, алмаштырыш керек, ал жака барганда каражат. Андан көбүнчө ушул боор оорусу менен жабыркагандар булар мындай социалдык жактан бир аз начарыраак, каражаты жогураак. Үй бүлөлөр болот экен. Ошон үчүн мындай сыртка чыкпай, бизден ошол операция болгондордо биз уже көрдүк да. Биздин, мисалы, ошол бир акыркы бөйрөгүн алмаштырган жигит, бул биздин университетте иштеген, ошол жерде айтишник болуп иштеген бала болчу. Ошол дээрлик бир жылга жакын ошол аракет кылып отуруп, анан сыртка чыкпай өзүбүз алмаштырып бердик да. Ошол эле сыяктуу боорду дагы, эки боор алмаштыруу пландаштырылып, ошол бирөөсү жанагы альвеокок деп коет экен, ошол боор менен уже 80% боору уже жарабай калган болгон үчүн, анын 80%ин алып салып, бирок 20% жарактуу жери бар үчүн жанагы донорду колдонбостон, ошол эле боорун калтырып коюшту да. А экинчисин толук ошол алмаштырып, донор аркылуу алмаштырып, бүгүнкү күндө мына жакшы болуп, экөөсү баардыгы мындай үйлөрүнө чыгышты да. Бирок, албетте, баягы врачтардын көзөмөлүндө турушат. Андан сырткары, бул биздин трансплантация бөлүмү бүгүнкү күндө ошол Индияга, башка өлкөлөргө барып, уже операция болуп келген көп пациенттерди карап жатышат. Себеби бул чет өлкөгө чыгып операция болгондор барат экен, бир алмаштырып, ошого араң каражатын таап барат. Келгенден кийин уже кайра кандайдыр бир кичине нарушение кылса, ал баягы алмаштырган нерсесинин баардыгы күйүп кетиши мүмкүн экен. Ошондой болбош үчүн, кичинекей нарушение болсо, булар кайра чыга турган болсо, кайра кел дейт экен. Ал жака барыш үчүн дагы ошончо каражат керек. Ошондуктан биз көптөгөн ошол жака барып келген пациенттер дагы бүгүнкү күндө келип, ошол биздин университетский клиникада мындай көзөмөлдөн өтүп, дарыланышып аткан учурлар дагы абдан көп да. Ошондуктан биз баягы биринчи бул боор алмаштыруу операциясын ушул биздин университеттик клиникадагы өзүбүздүн хирургдар, үч жигит, ошол Россиядан, Шумаковдон окуп келген үч жигит, ошол жактан бир агайын дагы чакырып, ошону менен жардамдашып, чогуу жасашты да. Бул деген сөз, биз жакын арада толук өз алдынча уже булар кийинки операцияларды алып кеткенге толук мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул эми, конечно, бул бир күндө болуп калган жок. Биз акыркы 3 жылдан бери ошонун шартын түзүү үчүн, мисалы, операциялык блоктун өзүгө абдан кымбат баадагы заманбап баягындай оборудованиелер керек экен, ошонун баардыгын алышка туура келди. Андан сырткары, ошол 10-15 врачыбыз атайын окуулардан өтүп келишти. Турциядан барып окуудан өтүп келишти. Жөнөкөй медсестрасынан баштап ошол хирургка чейинкилердин баардыгы бир топ аябай чоң. Андан сырткары, ошол Саламаттык сактоо министрлиги тарабынан атайын бул трансплантацияны ким жасай алат, бул ошол өкмөттүн токтому менен клиникалар аныкталат. Саламаттык сактоо министрлигинин сунушу менен, өкмөт атайын токтом менен мына ушул мамлекеттик клиникалар гана алмаштырууга мүмкүнчүлүгү бар дегендей токтом чыгат да. Ошол токтом чыгып, биз Кыргызстанда үч клиника ошол тизмеге кирди. Ошонун арасында биз жалгыз университеттик клиника болуп, ошол тизмеге киргенден кийин гана биз ушул операцияны баштоого мындай бир белсенип башташты да. Андан кийин ошол операцияны атайын саламаттык сактоо министри өзүнүн көзөмөлүндө кармап, операциядан кийин барып, мына жаңы министрибиз ошол баардык бейтаптар менен таанышып, врачтар менен таанышып, баардыгын көрүп, мындай өзүнүн жогорку баасын берип, ыраазычылык билдирип келди да. Демек, бул ошол биздин көбүнчө жанагы бейтаптарыбыз, бизде ушундай түшүнүк болуп калыптыр да: бул трансплантация дегенде Кыргызстанда кыргыздар эч бир кыла албайт, сөзсүз чет өлкөгө барыш керек, ансыз бул маселе чечилбейт деген баягы элдин арасында ушундай бир стереотип дагы бар экен да. Ошондуктан биз акырындап, жок, биз өзүбүздө дагы ушундай кылса болот деген мүмкүнчүлүктү элге көрсөттүк деп ойлоймун да. Анан акырындап, эгер ушул нерсени уланып кете бере турган болсо, ошол сыртка чыкпай, баардык, биринчиден, кыйналышпайт, экинчиден, ошол сыртка берген акчалар ушул мамлекеттин ичинде калып атат да. Ошондуктан бул өткөн жылдагы биздин бир эң ийгиликтүү долбоорлорубуздун бири болду деп айтсам болот. Мына ушундай клиниканын ушундай ийгиликтүү иштерин улантуу үчүн дагы чет өлкөлөрдөгү ооруканалар болобу, жогорку окуу жайлар болобу, баягы тыгыз кызматташуу, анан тажрыйба алмашуу чоң мааниге ээ болсо керек. Сиз Түркияны атап өттүңүз, Россияны атап өттүңүз. Анан дагы кайсы чет өлкөлөрдөгү ушундай илимий жайлар же ооруканалар менен, анан кайсы ооруканалар менен кызматташып жатасыздар, алдыда дагы кызматташасыздар? Албетте, бул университеттин жакшы мүмкүнчүлүгү. Биз ошол баардык чет өлкөлүк университеттер менен, чет өлкөлүк больницалар менен ошол кызматташканга мүмкүнчүлүк бар да. Себеби баягы окумуштуулар менен тез сүйлөшүп, бири бири менен тил табышып дегендей. Биз бүгүнкү күндө ошол Турциянын медициналык университеттери менен тыгыз байланыштарыбыз бар. Бул эми ал окуп аткан студенттерибиз, мисалы, чоң курстардан баштап ошол чет өлкөлүк университеттерге барып, академиялык мобилдүүлүк менен барып келип отурушуп, ошентип андан кийин ординатурага барган учурлар бар. Ошол кечеги трансплантация жасаган үч хирургубуз деле, үчөөбүз тең биздин бүтүрүүчүлөр, бүтүрүп, ошол ординатура, аспирантурада барып, ошол Россиядан окуп келишип, кайра өзүбүзгө келип, ошол эң мыкты хирург болуп иштеп атышат да. Вот ошол сыяктуу Турция менен, Казакстан менен, даже мына мисал келтиргим келет. Биз азыр акыркы мезгилде дагы бир чоң ушул медициналык проекттердин бирөөсү, бул Токийский университет медицины деген бар Япониядагы. Вот ошол университет менен 2 жылдан бери биздин Кыргызстандагы дагы бир эң актуалдуу деген проблема, бул абанын булганышы. Ошол университет менен биргеликте ушул абанын булганышын изилдөө боюнча бир чоң долбоор баштадык да. Буюрса, мына апрель айларында Япониядан келишип, ушул бул ЖАЙКА уюму колдоп атат, бир 5 миллион долларлык долбоор болуп эсептелет. Ош шаарына келип, атайын спутник датчиктерди коет. Ал андан сырткары биздин университетке чоң дата центр коет. Ошол спутниковый датчиктер күн сайын ошол Оштогу, Бишкектеги дегендей мындай помещениянын ичи, сыртындагы абанын булганышынын деңгээлин аныктап, ошол дата центрге күндө таштап турат да. Ошол данныйлар болбосо, биздин илимий изилдөөчүлөр, ошол эле PhD докторанттар өзүнүн бир илимин жасай албайт. Биздеги бүгүнкү күндөгү ошол жаш илим изилдөөчүлөр ошол данныйларды алып, ушул багытта чоң илимий иш жүргүзгөнгө мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Эми азыр көрүп атабыз да, мисалы, абанын булганышы проблемабыз бар экенин баардыгыбыз билебиз, бирок ошонун чечиминин жолдорун эч ким айта албай атат да. Вот ошогун ошол университет менен биргеликте биздин аспиранттар, PhD докторанттар алып, изилдеп, кандай, каяка карап баратабыз, эмне кылыш керек деген сыяктуу бир чоң мүмкүнчүлүк болуп атат да. Бул дагы ошол университет катары, университеттин илимий изилдөө багыты катары дагы бир ошол региондун, мамлекеттин көйгөйү болгон ушундай маселени алып, ошонун үстүндө иштеп, керек болсо биз мамлекетке, бул жерге ошол баардык мамлекеттик органдар менен өнөктөш биргеликте иштеп атабыз. Ошол эле Саламаттык сактоо министрлиги, ушул абанын булганышыга тиешеси бар деген мамлекеттик органдардын баардыгы менен биргеликте мына түштүктө андай датчиктер жок экен, ошолорду койгонго мүмкүнчүлүк түзүлүп атат. Негизги максат вот ошол өнүккөн өлкөлөрдөгү университеттер менен биргеликте олтуруп, ушундай долбоорлорду жасасак, анан биз тең ата илимий иштерди, башка мүмкүнчүлүктөрдү жасайбыз да. Ошол эле сыяктуу биз башка Европанын өлкөлөрү болобу, Турциядагы ар бир өлкө менен, Казакстан менен ушундай биргелешкен чоң долбоорлорду баштадык да. Вот ушул керек болсо биз эки эмес, үч, төрт университеттер менен биргелешип, ошол эле сыяктуу медицина багытында мына ичибизде атайын Азия өнүктүрүү, ой, Дүйнөлүк банктын колдоосу менен дагы бир чоң проект баштаганбыз. Бул медицинадагы дагы чоң маселе болгон, бул онкология багыты. Ошол ранняя диагностика деп коет, эртерээк ошол ооруларды аныктоо үчүн өзүнчө ошол бир 3 миллион долларлык долбоор менен ошол университеттин, кстати, азыр жаңы клиникасын куруп атабыз. Ошол 20 000 квадраттык, ошол жети этаждуу чоң клиника курулуп атат. Буюрса, наркы жылга бүтө турган болсо, ошол жердеги бир чоң багыт мына трансплантация багыты боло турган болсо, экинчи чоң багыт ушул онкологияны багытын изилдейли деген аракет жасап атабыз да. Ал деген сөз, ошол Кыргызстандагы башка мына медакадемия, башкалар менен биргеликте, анан чет өлкөлүк ошондой өнөктөш университеттер, мисалы, Кытай менен аябай жакшы иштешип атабыз, ошолор менен биргеликте ушул биздин дагы бир чоң проблема болгон онкология багытын дагы изилдегенге мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Бул деген сөз, ошол эми, конечно, азыр жеке клиникалар көп, мамлекеттик клиникалар көп. Алар баягы баардыгы эле чече ала турган жөнөкөй операцияларды жасап, өзүгө ылайык акчасын таап жашап атышат да. Ну, кичинекей жеке клиника, аппендицитти алып койдук же өттү алып койдук деген операция менен деле өздөрүнүн оокатын кыла берет да. А биз ошол чоң университеттик клиника катары ушуга окшогон глобалдыгыраак маселелерди чечкенге аракет жасайлы. Келечекте ошол, мисалы үчүн, бул ооруну только ошо университетский клиникада гана чечилет бунун проблемасы деген сыяктуу элдин арасында бир мындай түшүнүк пайда кылалы деген кыялдарыбыз бар да. Буюрса, ошону ишке ашыра турган болсок, ошол жерде бир чоң, бир эле түштүк эмес, бүт Фергана өрөөнүнө кызмат кыла турган бир чоң клиника буюрса. Иштейт деп ойлонуп атабыз. Ушул эл аралык байланыштарды улай дагы толук маалымат алгым келип турат. Биз билгенибизден, Ош мамлекеттик университети өзүнүн өкүлдөрүн жөнөтүп, баягы алдыңкы жогорку окуу жайлар менен кызматташып, билимин тереңдетип, студенттердин тажрыйбасын дагы кеңейтип келет. Аны менен катар кош дипломдуулук деген дагы сиздердин программаңыздар бар. Мына ушулар тууралуу кененирээк кеп кылып бересизби? Албетте, баягы эле биз эми акыркы университеттин максаты жанагы QS рейтингдеги мыкты позицияга кирүү дегенде, ошол жердеги эң чоң эки критерий бар: бул академиялык репутация деп коет, анан илимий потенциал. Андан кийинки эле ошол маанилүүсү бул биздин студенттер менен окутуучулардын академиялык мобилдүүлүгү дагы маанилүү да. Ошол рейтингде канча студент, окутуучуларыңыз чет өлкөлүк ошол өнөктөш университеттерге барып келди же канча чет өлкөлүк студент же окутуучулар силердин университетке келди деген сыяктуу. Ошол багытта биз студенттерге ушундай мүмкүнчүлүк түзүп бердик. Эми азыр студенттердин арасында түшүнүк бар да: мен колумдан келсе, мектепти бүткөндө ушул алыскы чет өлкөгө барып окушум керек, анан эч жака бара албай калсам, анан Бишкекке келип окушум керек деген сыяктуу түшүнүктөр бар да. Анан мен дайым студенттерге айтам: силер Ошто эле жашап, биздин Ош мамлекеттик университетинде окуп, бирок дүйнөнүн баардык университеттерине барып окуп келгенге мүмкүнчүлүгүңөр бар деп. Мисалы, ар бир семестрде 6 айдан ошол биздин өнөктөш университеттерге барып келе турган болсо, 4 жылда чет өлкөлүк өнөктөш университетке барып окуп келгенге мүмкүнчүлүктөр түзүлүп атат да. Ошондуктан биз баардык ошол эми атайын каржылаган гранттык эл аралык долбоорлордон бар, андан сырткары ошол университеттер менен сүйлөшүп, эч жок дегенде, мисалы үчүн, студенттерибиз барса, ал жерде толугу менен жатаканасы бекер, окуусу бекер деген сыяктуу шарттарын түзө турган мүмкүнчүлүктөрдүн баардыгын жасап койгонбуз. Ошол мына Россия, Казакстан, орус тилдүү өлкөлөрдө эч маселе жок. Европага же Турцияга барганда ошол бир гана англис тили же түрк тилин билиш керек деген талаптарды болуп атат. Бирок бул деген сөз студенттерибиз ошол өзүнүн кесибинен сырткары тынымсыз кайсы бир чет тилди үйрөнүү менен дагы алектенгенге шарт түзүлдү да. Бул боюнча мындай кыска мөөнөттүү академиялык мобилдүүлүктөр абдан жакшы жолго коюлуп калды. Экинчиси, сиз айтып кеткен кош диплом боюнча Казакстандын Гумилев университети менен кош диплом программабыз бар. Бул деген 2 жыл эки университетке кабыл алынат дароо, биринчи курска кабыл алынганда. Андан кийин 2 жыл биздин университетте окуйт, 2 жыл ал жака барып окуйт, Гумилевго. Анан аягында ошо эки университеттин тең дипломун алат да. Бул ошол эле сыяктуу долбоор мисалы Уралдагы медициналык университет менен жана башка ошол Россиядагы эки үч университет менен бар. Кээде ошол, мисалы, Россияга мектепти бүткөн бала тоодон келсе эле, ошону Россияга жөнөтүп жиберип атпайбызбы. Ал жака барып адаптация болуп, тилини жакшы кылып, шаардык жашоолорго көнгүчө дагы бир топ артка кетиши мүмкүн да. Биздин азыркы бул кош диплом моделде 2 жыл, 3 жыл ошол эле Ошто жашап, шаарга келип, ошол жерде адаптация болуп, баягы өз алдынча жашооду үйрөнүпкөндөн кийин, анан ал жака барса, барганда дароо уже сапаттуу билим алганга аракет кылып кирип кеткенге мүмкүнчүлүк болот экен да. Вот ошон үчүн ушул кош диплом программаларын баардык деңгээлдерде колдонуп атабыз. Андан сырткары бизде азыр мына университет УШОС деп коет, сетевой университет Евразис дегендер бар. Ошол университеттик уюмдарда дагы ушундай программалардын алкагында баардыгына барып келгенге мүмкүнчүлүктөр түзүлдү да. Бул, албетте, барып келген студент менен сүйлөшсөң, бара элек студентке караганда мындай кадимкидей айырмаланып калат да. Алар ар бири барып келип эле өзү менен өзү жүрө бербейт. Барып келгенден кийин өзүнүн факультетине, студенттерге атайын презентациялар жасашат. Ал жакта көрсө, мындай жакшы нерсе бар экен, биз могул жерде эске алышыбыз керек экен деп, бизге чейин жакшы кеңештерин берет да. Ошол эле сыяктуу окутуучуларыбыз дагы мүмкүнчүлүккө жараша барып келип атат. Эми, албетте, чет өлкөдөн бизге келген студенттердин саны бүгүнкү күндө азыраак болуп атат. Эми жакынкы чет өлкө жөнүндө сөз жок, абдан көп. Бирок алыскы чет өлкөдөн бир аз, баягы медицина багытынан башкасында азыраак болуп атат. Ал жакында бүгүнкү күндө анын үстүндө иштеп атабыз. Студенттерге жакшы шарт түзүп берген Ош мамлекеттик университетинде стартаптардын өсүү аянтчасы, тактап айтканда, бизнес парк өзүнүн ишин жүргүзүп жатат. Мына ушул тууралуу дагы. Студенттер менен иштегенде биз мурда, сиздер деле студент болсоңуздар керек, ушул биринчи курска келдиң, анан сен 4 жыл же 5 жыл окуйсуң, окуп бүтүп, анан дипломду колума алып алып, анан жумуш издеп сыртка чыгам деген түшүнүк бар эле да. Көрсө, биз студенттерди ошол биринчи курстан баштап эле кайсыл жерге барып ишке орношушун. Кантип иш табышын үйрөтө башташыбыз керек экен. Ал үчүн студенттерди ошол мындай бир креативный ой жүгүртүп, биринчи курска келгенден баштап кандайдыр бир бизнес идея ойлоп табышына шарт түзүшүбүз керек болуп атат да. Мисалы, көбүнчө бизде ушундай түшүнүк бар эле да: бизнесмен болуш үчүн же бир бизнес жасоо үчүн ал экономика деген адистикти окуш керек же болбосо бизнес деген адистикти бүтүш керек. Коммерция деген адистиктер бир убакта ачылып кеткен, коммерцияны бүтсөң, коммерсант болуп кетет экенсиң дегендей. А көрсө, ал кайсыда окубасын, кыргыз тилде окуйбу, музыкада окуйбу же тарыхта окуйбу же экономикада окуйбу, ошол алгачкы курстардан баштап ошол өзүнүн багытында жасай турган ишинен бизнес жасаса болот экен да. Ал үчүн, албетте, ушул эң заманбап, бүт дүйнөдө ушундай атайын площадкалар түзүлөт дагы, ошол жерге студенттерди алып келип отургузуп коет, кофе ичип, бири бири менен сүйлөшүп, мозговой штурм деп коет го, ушинтип отуруп, анан эң жакшы ойлонулган идеяларды анан ошол байлар келип сатып алышып, анан чоң компаниялар ошодон пайда болгон да. Мисалы, ошол эле Силиконовый долина деп коет Америкадагы, ошол жерден ушул эле биз колдонуп аткан Фейсбуктар, Гуглдар, баардыгы ошол айтып жүрүшөт, ушундай отурган эле төрт студенттин идеясы деп. Анан ошону берки Цукербергдер келип сатып алып туруп, анан дүйнөлүк деңгээлдеги компанияларга айланып кетип атат да. Өкмөт тараптан, министрлик тарабынан атайын тапшырмалар коюлгандан кийин биз ошол университеттин алдында бизнес парк деп атайын площадка түзгөнбүз. Ошол площадкада постоянно, тынымсыз ушул тренингдер жүрүп турат да. Мисалы, студенттер кайсы факультетте окубасын, келип ошол жерге катышып, ал жерге атайын баягы ийгиликтүү бизнесмендерди, ийгиликтүү проекттердин мисалдарын алып келишип, үйрөтүп, окутуп, кошумча неметип отуруп, бүгүнкү күндө ошол биздин студенттердин ошондой эми ал проекттерди, бизнес идеяларды стартап проекттер деп коебуз. Ошол проекттер аркылуу студенттер уже студент мезгилинен баштап кандайдыр бизнестерин баштады да. Жалпысынан ошол мамлекет тарабынан коюлган ар түрдүү суммадагы гранттарды утуп алышты, эл аралык уюмдар тарабынан коюлган бир топ гранттарды утуп алышты. 1-2 жылдын ичинде, мен жалган айтпасам, бир 20 миллион, 10 миллион тегерегиндеги акча каражаттарын уже айландыра башташты да. Бул деген сөз, ошол студент жана мен айткандай эле өзүнүн кесибине ылайыктап идеяларды жасап, анан университетти бүткөнгө чейин булар уже өзүнчө бир ишкана катары регистрация болуп, анан өзүнүн ишин улантып кетиш керек да. Анан ол ийгиликтүү болуп, кайсы бир деңгээлде ошол компанияларга айланганда, анан кийин биздин алгачкы бизге шарт түзүп берген ушул университет болчу деп, бир там 10 жыл, 20 жылдан кийин келип ошол компаниялар университетке жардам бере баштайт да. Баардык ошол ийгиликтүү баягы бүтүрүүчүлөр келип жардам берет деген, анан ошодон чыгат. Буюрса, бүгүнкү күндө ошол университеттин алдында балдар, студент балдарыбыз ушундай жакшы стартап проекттерди жасап, университетке керек болсо сата баштады, сырттагыларга сата баштады. Ошол эле айти багытында, башка багыттардагы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп атышат да. Мунун эң жакшы жери, биз студенттерибизди баягы окууду бүткөнгө чейин өзүн аныктап, каяка барат, эмне иш кылат, кийин окуудан кийин кандай бизнес менен алектенип, өзүнүн турмушун курат деген сыяктуу маселелерде бул абдан эффективдүү экен. Экинчиден, биз балдарды студент мезгилден ойлонгонго үйрөтүшүбүз керек болуп атат да. Бир нерсени жаттата бербестен, өз алдынча ой жүгүртүп, өз алдынча бирөөлөргө суроо берип, ушундай жөндөмдү пайда кылышыбыз керек болуп атат да. Себеби окууду бүттү, биз диплом бердик, допустим, ошол эле айтишник деп диплом берген болсок, студент эгерде өз алдынча иштешти билбесе, өз алдынча ой жүгүртө албаса, ал рынок деген иш орундар күнүгө өзгөрүп атат, туурабы? Баягы бүгүн барып айтиден бир программаны иштей баштаса, бир жумадан кийин анын жаңысы чыгып кетип атат. Силердин ушул эле журналистикада күнүгө жаңы технология, жаңы оборудованиелер чыгып атат, аны өз алдынча үйрөнүш керек болот, туурабы? Демек, өз алдынча өзүнүн үстүнөн иштеп, кандай шартка туура түшүп калса, ошол жерге тез адаптация болуп кете ала турган биз балдарды даярдашыбыз керек болуп атат да. Вот ошондой балдарды бүтүрүү үчүн ушул биздин стартап проекттер, бизнес парк абдан жакшы кызмат кылып атат. Мына ушул студенттердин ийгиликтерин улай стипендия деген дагы студенттер үчүн өтө чоң бир стимул, чоң бир колдоо болуп берери талашсыз. Менин маалыматым боюнча, акыркы 2025-жылы Ош мамлекеттик университетинен эле тогуз студент, мисалы, президенттик стипендияга татыктуу болду. Андан тышкары, университеттин ичинде чоң чоң суммалардагы бир эң жакшы стипендиялар бар экенин билдим. Мына ошолор тууралуу дагы маалымат берсеңиз. Албетте, эми баягы мамлекет тарабынан бюджеттик негизде окуган студенттерге гана стипендия берилет. Бирок контракттык негизде окуган студенттер үчүн мүмкүнчүлүк ошол жыл сайын берилүүчү президенттик стипендия, окумуштуулар кеңешинин стипендиясы деген бар. Албетте, студенттер ал нерсени алыш үчүн дагы мындай өздөрүнүн катуу аракетин жасап, анан ошол көпчүлүктүн арасынан сурулуп чыгып, уже студент мезгилинен бир лидерге айланганга мүмкүнчүлүгү түзүлүп атат да. Анан дагы бир белгилей турган нерсе, сиз ошол стипендия жөнүндө айтып атсаңыз керек, туулдук стипендия деген. Биздин университеттин профессору, ошол университетте окуган, өмүр бою университетте иштеген, бүгүнкү күндө 90дон ашкан агайыбыз бар. Ошол агайыбыз тарабынан мындан 10 жыл болоюн деп калды окшойт мурун, ал мезгилде мен окуу бөлүмүндө иштейт элем, ошол жерге келип: «Кудайберди, мен бир мыкты беш студентти аныктап берсең, мен ошого айына 100 доллардан бир жыл стипендия берсем, кандай дейсиң?» — деп кайрылып атпайбы. Анан мен таң калып: «Агай тамашалап атабы?» — деп атсам, «Жок, мен чындап эле айтып атам», — деп. Көрсө, ошол өмүр бою өзүнүн чогулткан каражатын, алган айлыгын чогултуп, иштетпей жүрүп, ошонун баардыгын банкка салып, анан ошол банктан түшкөн депозитти «Эгер мен стипендияга берсем, негизги суммам азайбай көбөйүп турат. Бул стипендия университет канча жыл жашаса, ошончо жыл жашай турган студенттер үчүн стипендия болуш керек», — деп айтып атпайбы. Демек, бул анан мен тамашалап: «Анда, агай, бул студенттердин Нобель сыйлыгы экен анда», — деп, ошодон бери уюштуруп келатабыз да. Бүгүнкү күндө ошол беш студентти уже 10 студентке чыгарды. Быйыл деле мына акыркы 10 студентке биз 10 000 сомдон бере баштады айына. Жыл сайын ошол бир жылда берип турат да ошол 10 000ден. Бул 100 доллардан дагы көбөйдү деп айтсак болот. Бул стипендияны алыш үчүн ошол экинчи курстан жогорку курс болуш керек. Үчүнчү курстан баштап бериле баштайт. Баягы бүт жалаң баалары 5 болуш керек дегендей, анан илим менен алектениш керек, анан сөзсүз өзүнүн бир жаңыдай жаңы өзгөчөлүктөрү болуш керек деп. Бул университеттеги эң баягы конкуренция болгон, студенттердин арасында эң талаш болгон стипендия болуп эсептелет да. Албетте, бул стипендияны мына канчалаган студенттер бүгүнкү күндө алды. Биринчи алган студенттерибиз азыр чоң жерлерде иштеп атышат дегендей. Бул мындай бир жалпы идеяны ала турган дагы форма да. Азыр акырындап олтуруп, ал киши ошол университет баягы негизги сумма көбөйө бере турган болсо, бул студент саны абдан көбөйүшү мүмкүн. Ошондуктан студенттер үчүн бул эң чоң мотивация деп ойлойм. Биздин, мен билгенден, ошол биздин университетте гана ушундай атуулдук стипендиялар бар. Эми, албетте, андан сырткары башка бир жолу бериле турган ар түрдүү стипендиялар бар. Алардын баардыгы абдан эле көп. Негизги бөлүп айта турган стипендия ушул деп ойлойм да. Көп багытты баягы камтыган Ош мамлекеттик университети студенттердин талантын, өнөрүн дагы өзгөчө баалайт. Мына ушул өнөр жолунда кандай жетишкендиктер, кандай ийгиликтер бар? Эми университет баягы баардык багытта адистикти даярдагандардын дагы бир артыкчылыгы ушунда экен да. Кандай багыт болбосун, ошол өзүбүздө, ичибизде өзүбүз өндүрөбүз деген сыяктуу. Ошол университет канча жыл жашаса, ошончо жылдан бери бизде искусство факультети иштеп келген. Ошол өз мезгилинде Ырысбай Абдыкадыровдор ошол жерде окуп иштеген, бүгүнкү күндө ошол Жолболду Алибаевдер ошол жерде иштеп атат. Ошондуктан тынымсыз ошол искусство факультетине таланттуу, чыгармачыл балдар келип тапшырып, бүтүп иштеп аткан учурлар абдан көп. Бүгүнкү күндөгү баягы Кыргызстанга жалпы таанылган биздин эң мыкты ырчыларыбыз, обончуларыбыз ошол жерден окуп, ошол жерде иштеп, таанымал болуп атышат. Эми анын баардыгын азыр аттарын атасак да болот. Жалпысынан ошол мурун бизге чейинки жетекчилик дагы, биз дагы ошол эгерде биринчи курска келип тапшырган ошондой бир таланттуу студенттерибиз бар болгон болсо, университет тарабынан ар тараптуу колдоолор болот. Алгачкы курстардан баштап атайын концерттер коюлушу мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Жалпысынан бүгүнкү күндө, билесиздер, ошол искусство багыты, дене тарбия багыты дегендей мындай каржысы анча жетишпеген багыт болуп эсептелет. Биздин мүмкүнчүлүк ошол башка каржысы жакшы факультет, институттардын көлөкөсүндө биз ошол багыттарды дагы көтөрүп коелу деген менде максат болду. Ошондуктан ал ошол искусство багытындагы баардык адистерге, ырчы болобу, сүрөтчү болобу, художниктер болобу, баардыгына университет тарабынан каалаган шартын түзүп берип, өзүнчө ошол факультет катары мындай бир элде бар кандай шарт болсо, ошонун баардыгын түзүп бергенге аракет жасадык да. Бир мезгил келет, эң көп студент ошол искусствого тапшыра башташы мүмкүн. Себеби кайсы бир өлкөлөргө барсак, эң көп ишкана музейлер да. Ошол сыяктуу иш орундар пайда болгондон кийин ал жака дагы мезгил келет. Ал мезгилде алар берки калган багыттарды өзүнө кошуп багышы мүмкүн дегендей, бул багытта дагы биз абдан мындай бир жакшы шарт түзүп, мүмкүнчүлүктөрүбүз буюрса жакшы деп ойлойм. Ош мамлекеттик университетинин студенттери дагы баягы чет өлкөлөргө чыгып, өлкөнү желбиретип жүргөнүн угуп билип атабыз жаңылыктардан. Тактап айтканда, спортчу студенттер. Мына ушул спорт тармагындагы дагы жакшы жетишкендиктер бар экенин билебиз. Албетте, мен ошол 5 жыл мурун келгенде карап, ошол эми университет деле башка каалагандай башка ишканалар сыяктуу ошол өзүнүн мүмкүнчүлүгүнү даңазалап, биз кадрларды даярдайбыз деп, баягы профориентациялык багыттагы иштер деп коебуз го, абитуриенттерди чакыруу үчүн ар түрдүү форматтагы иш чаралар болгон да. Мисалы, ушинтип телевидениеге келип интервью берип же роликтерди чыгарып, башка кылып деген сыяктуу. Биринчи сунуш: биз ошол спорттук багытта кандайдыр бир командаларды түзөлү, чоң республикалык деңгээлде таймашыла турган командаларды түзөлү деген сунуш болгондо, мен эң алгачкылардан болуп ошол волейбол клубдарды баштаганбыз да. Женский волейбол, эркек балдардын волейболу дегендей профессионалдык клубдарды ачып, анан Кыргызстанда эң чоң төрт беш эле клуб бар экен, ошолор бири бири менен жылда утуп, алмашып, ошентип келаткан. Анан биринчи болуп биз университет катары ошол жерге кирип, анан ошолордун оюнун телевизордон көрүп калып, анан менде ой пайда болду да: көрсө, биз канча башка форматтарды колдонбойлу, университетти реклама кылыш үчүн, даңазалаш үчүн көрсө спорттук команда түзүш керек экен деп. Себеби бир партия оюн бүткүчө, жалган айтпасам, 1000 жолу комментатор «ОшМУ» деп кыйкырды да, «ОшМУ алды, ОшМУ калды» деп. Анан мен ошондой вывод кылгам да өзүмчө: ушул, демек, баардык чем ошол нары жака кеткен каражатты бул жака бура турган болсок, биз ушул аркылуу элди өзүбүзгө тартканга мүмкүнчүлүк бар экен. Экинчиден, эми билим берүү системасындагы кишилер билим берүүдү билет, биз айтпасак да көрөт да. Ал эми жанагы спорттук аянтчаларда бул биздин билим берүү системасына тиешеси жок дагы өтө чоң мындай масса бар экен да. Ошентип, анан биринчи болуп биз ошол волейбол клубдарды, анан мини футбол боюнча футзал клубдарды ачып, 3 жылдын ичинде 3 жыл катары менен ошол профессионалдык клубда биринчиликти беришпеди да. Андан кийин анан баягыбыз ачыла баштады дагы, мүмкүн, чоң футболду дагы ачабыз деген сунуш ойлонуп, анан университет ОшМУ деген чоң футболдук клуб баштадык. Биз баштаган мезгилден баштап мына мамлекеттик деңгээлде ошол футболго дагы, чоң футболго көп көңүл бурула баштады. Университеттик клуб катары биз ошол 14 клубдун катарына кошулуп, быйыл мына 25-жылда ошол 14 клубдун ичинде алтынчы позицияда болуп жыйынтыктадык да. Албетте, ар ким ар түрдүү, бул футболго эле мынча мынтип атат дегендей ойлор болду, башка болду. Бирок биз ошол аркылуу жанагы мен айткан университет кийинки муунга өтүш керек, ошол эле регионуң үчүн эмне иш кылып атасың. Себеби баардык жаштар ошол университеттерде да. Университетте биз мына 50 000ге жакын студенттерибиз бар деп атабыз. Эмне үчүн ошолордун арасынан спортсмендер чыкпаш керек баардык түрү боюнча? Ошолордун арасынан эгерде ар бир университет азыр ошондой ар бир спорттун түрү боюнча бизди бирден профессионалдык клуб ача турган болсо, ошондон анан республикалык деңгээлде чоң конкуренция болуп, биз эл аралык деңгээлде дүйнөлүк ареналарга чыкканга ошондон анан мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Эгерде 80% молодежь, жаштарды кармап отуруп, анан кийин бир дагы командабыз же немебиз, клубубуз жок болсо, анда биз эч кандай ошол эле мамлекеттин бир чоң багыты болуп аткан бүгүнкү күндөгү спортту көтөрүү деген багытка салым кошпогон болуп атабыз. Мен мисалы үчүн ушул нерселердин баардыгын биз ушул өлкөгө кошкон салымыбыз деп түшүнөм да. Университет катары биз ошол регионду өнүктүргөнгө, ошол жердеги социалдык экономикалык абалды жакшыртууга кошкон чоң салымыбыз деп ойлойм. Мүмкүн, мүмкүнчүлүгүбүз болбой калса, токтоп калышы мүмкүн, бирок бар мүмкүнчүлүгүбүздү биз ошого жумшай алдык да. И ошол баардык жасаган проекттерибиз бирөөсү дагы мындай бир эң акыркы орунда калган жок. Ошол эле футболдогу биздин эң футболист быйылкы 25-жылдагы эң мыкты чабуулчу деген. Номинацияны жеңип алды. Жалпысынан Кыргызстандагы баардык клубтар ОшМУ менен этияттан ойнош керек деген түшүнүктөрдү жок дегенде пайда кылдык. Демек, бул багытта биз мындан ары уланта турган болсок, жалпы эле бул өнөкөт болуп, баардык университеттер ушундай жасай бере турган болсо, ал жалпы республика үчүн, менимче, жакшы деп ойлойм да. Ал эми баягы жалгыздан катышкан спорттун түрлөрү боюнча, ошол эле бокс боюнча жанагы олимпиадада үчүнчү орунду алган жигит биздин бүтүрүүчү. Андан сырткары ошондой жалгыздан барып жеңип келгендерди абдан көп санап отурган болбойт. Мисалы, 2025-жылдын эле жыйынтыгын карап көрсөк, Ош мамлекеттик университетинин курулуш тармагында дагы чоң жетишкендиктери бар экен. Буга чейин дагы сөз кылып кеттиңиз, мисалы, клиниканын өзүнчө бир имараты курулуп жатат деп. Мына ушул курулуштар тууралуу дагы аткарылган пландар, алдыда аткарыла турган пландар. Албетте, бул университет катары ошол негизги багыт, мүмкүнчүлүк, баягы университеттин мүмкүнчүлүгү болуп жатканда, биз студенттерге мындай жакшы билим бериш үчүн аларды жакшы пространствого алып келип окутушубуз дагы керек экен да. Биз баягы университеттердин баардыгын эле илгерки союз мезгилинен калган корпустарыбыз азыркы бүгүнкү форматка, менимче, туура келбейт да. Көбүнчө баягы айнектери кичинекей дегенден баштап, оснащениясы деле, башкасы деле болбойт да. Ошон үчүн биз колдон келишинче ошол университет мүмкүнчүлүгү болгондо бир заманбап корпустарды куралы деген план болгон. Бул акыркы ошол 10 жылдарда эң көп курулду. Дээрлик баардык университеттин факультеттери бирден ошондой жок дегенде жаңы зданияларга барып, жаңы шартта, жарык комнаталарда окуганга мүмкүнчүлүктөр түзүлдү. Мен акыркы 5 жылда эле, жок, жалган айтпасам, бир 10 чакты биз здание курдук да. Бирок, албетте, ошол бул комфорт деген ушундай экен да, канча курган сайын ошончолук тарый берет экен. Жамаат мурда төртөөбүз бир жерде отурса, ар бирибиз бир жерде отурабыз, мүмкүнчүлүк болду деген сыяктуу, ошол чек жок экен да муну кеңейткенге, башка кылганга. Ошонун эң акыркы мына биздин долбоорубуз бул ошол негизги университетке каражат алып келип жаткан багыт дагы ушул медицина тармагы болуп аткандыктан, анан мамлекеттик деңгээлде медициналык тармагына көңүл бурулуп, ошол медициналык кадр даярдаган университеттер сөзсүз ошондой чоң клиникалар болуш керек деген талап болгондуктан, биз баягы иштеп аткан клиникабыз бар болчу, андан сырткары ошол президенттин атайын указы менен Ош шаарынан 2,5 гектар жерди бизге өткөрүп берди. Ошол жерге бүгүнкү күндө жалпы 21 000 квадрат, жети этаждуу чоң медициналык клиниканы куруп атабыз. Буюрса, ошол наркы жылы бүтүрүп, ишке бере турган болсок, бул жерде ошол заманбап бөлүмдөр менен заманбап операциялар, башка дарылоолордун баардыгын камтыган илим, ошол жерде дарылоо, окуу, студенттерибиз, бул эми баягы көп профилдүү клиника болот. Биздин медициналык факультеттин студенттери үчүн Ош шаарындагы баардык мына мамлекеттик клиникалар клиникалык база катары кызмат кылат. Бизде баягындай талаш жок да, баягы көп университет болбогондуктан мүмкүнчүлүктөр бар. Бул жерде ошол көп профилдүү клиника болгондон кийин, эми студенттер студент мезгилден практикага барганда, барган жеринде көбүнчө баягы заманбап оборудование жок болуп калып атат да, бүгүнкү жаңы оборудование. Биздин ошол жаңы бүтө турган клиникада ошол акыркы заманбап техникалар, медициналык оборудованиелер болот дагы, ошол жерде студент мезгилден баштап барып колдонуп иштеткенге дагы чоң мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Андан кийин ординаторлор ошол жерде иштеп эме кылат, врачтар баардык деңгээлде ушул жанагы эле өзүнүн хозяйствосу бүтүп иштей турган, окуусу, практикасы дегендей шарттарды түзүлүп, албетте, баягы биз амбициялуу максаттарды коюп атабыз. Ошол чоң багыттагы эң мындай Кыргызстан үчүн проблематичный деген ооруларды ошол жерде лечение кылганга, дарылаганга мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Бул биздин ошол университет катары эң чоң суммадагы эң чоң курулушубуз деп айтсам болот. Жалпысынан 85 жылдан ашык тарыхы бар, өлкөбүздүн билим берүү тармагында өзгөчө чоң орунду ээлеген Ош мамлекеттик университетинин ректору катары мына ушул университетте акыркы жылдары аткарылган иштердин жыйынтыгы, алардын жемиши тууралуу кенен кесири маалымат бердиңиз. Балким, биз дагы кошпой кеткен маалыматтар болдубу? Рахмат. Эми айта берсек, бир күн кечке айтсак болот. Негизги менин максатым ошол ректор катары баргандан баштап университетти ошол биз мыкты экендигибизди, кайсы бир деңгээлде өсүп өнүккөндүгүбүздү ошол эл аралык уюмдар аркылуу коомчулуктун алдында баалатууга жеткирсем деп кыял болгон эле. Ошол өзгөчө статус берилип. Силер Азиядагы топ 500гө киресиңер дегенде, мен чынын айтсам, биз кантип эле биз ошол рейтингде ошол жерге кирип кетебиз, эми биз мамлекеттин бул тапшырмасын аткара албай калат окшойбуз деп абдан кыжаалат болгонмун да. А бирок көрсө, ошол тапшырма коюлгандан кийин чымырканып аракет жасаса, анын баардыгы мүмкүнчүлүк бар эле нерселер экен. Бүгүн биз ошол негизги максатыбыз ошол эле QSтеги мыкты миңдикке кирүү, дүйнөлүк университеттердин ичинде мыкты миңдикке кирүү деген. Жаңы жылдын алдында жамаатты, студенттерди, баардыгын куттуктаганда, давайте бир эле тилек кылалы дедим: биз университетибиз буюрса жакынкы арада ошол миңдикке кирели. Албетте, ал ага кириш деген бир сүйлөм болгону менен, азыркы мен санап өткөн иштердин баардыгы акыркы точкасы ошол эле максатта да. Бул дүйнөлүк рейтингтерге кириш үчүн ар бир студенттен баштап ректорго чейинки баардык жамаат жапатырмак аракет жасаш керек. Ар бири өзүнүн алдындагы кылып аткан ишин сапаттуу жасоо аркылуу гана ошол жерге жетиши мүмкүн да. Биз бул багытта ошол чоң негизги иштерибиздин айтылды бул жерде. Бирок ошол биздин кайсыл багыт болбосун, ошол багыттагы ишибизди мындан ары дагы күчөтүп, мындан ары дагы аракеттерибизди жасасак, жанагы рейтингдеги позицияга бул чек жок да. Баягы анан миңдикке кирдим, анан 500гө кирем деп артынан кубалап кете бересиң андан ары. Ошондуктан биз университет катары жалпы мамлекет үчүн, коомчулук үчүн кандай аракеттерди жасасак, ошонун баардыгы буюрса акырындап ишке ашып келатат да. Албетте, билим биринчи кезекте, ошол сапаттуу билим берүү. Мына илимий багытта биз ойлогонбуз, кантип эле биз ушул эл аралык деңгээлдеги журналдарга макала чыгарабыз деп. Мисалы, ошол Scopus базасында бар макалалардын саны 5 жыл мурун мен санаганда 20 макала болгон, а бүгүнкү күндө уже 900дөн ашты, 1000ге жакындап калды да 5 жылдан кийин. Демек, биз окутуучуларга ушул багытта иш алып барсаңар, биз силерге төмөнкүдөй мотивацияларды беребиз деген талабыбыз абдан ийгиликтүү болду да. Себеби биз ошол жака публикация жасасаң, сизге кошумча айлык акы беребиз, эгерде сиз кайсы бир кызмат ордунга талапкер болсоңуз, эгер сиздин ошол жакта публикацияңыз болсо, сизди биринчи карайбыз деген сыяктуу аракеттерибиздин натыйжасында ошол окутуучулардын баардыгы ушул нерселерди аткарганга мүмкүнчүлүгү түзүлдү да. Бул ошол илимий багытта. Андан кийин могу башкаруу багытында бизде мурда баардык эле илгерки ошол союз мезгилинен калган эрежелер менен иштеп келатабыз да. Бүт кызмат орундардын баардыгы 5 жылга шайланат, кафедра башчы 5 жылга шайланат, декан шайланат дегендей эрежелердин баардыгын биз толугу менен өзгөртүп, кайсы кызмат орун болбосун, баардыгын бир жылга гана дайындалат деген эреже киргиздик. Бир жылда, мисалы үчүн, аткара турган ишин, азыр ошол эл аралык стандартта KPI деп коет, буйрук чыккандан кийин мен бир жылда мына, мына, мына нерселерди ишке ашырам деген KPIин бекитип берип, ошол аркылуу гана аягында талап кылып, эгер ошол KPI аткарылса, андан ары улантат, болбосо анын ордуна башка киши келиши мүмкүн деген ушул башкаруу багытында дагы ушул нерсени киргиздик да. Бул дагы өзүнүн эффектин берип атат. Мисалы, ошол эле кафедра башчысы бир жылга кайра узартылса, KPIине жазылат: кафедрада бир жылда 10 же 5 Scopus базасындагы макала чыгарылат деп. Бул эми конкреттүү тапшырма да. Биз бир жылда анын аркасынан барып кубалап, ишке келдиңби, кеттиңби деп эч ким сурабайт. Бирок жылдын аягында ошол KPIди караганда, эгерде жок дегенде беш макаласы болсо, демек, бул аткарыптыр тапшырманы, кийинки жылга мунун кызматын дагы узартабыз дегендей чечим кабыл алганга мүмкүнчүлүк түзүлөт экен да. Мурда баягы ай, мен шайландым, уже 5 жылга чейин мен бул жердин кожоюнумун, эч ким эч нерсе дебейт, иштесем да, иштебесем да боло берет деген сыяктуу дагы түшүнүктөр болгон да. Бирок азыр ошол ар бири өзүнүн үстүнөн иштеп, жөнөкөй мугалим ал KPI кафедра башчыга коюлгандан кийин, ал аны аткарыш үчүн ар бир окутуучуга коет. Жанагы бешөөнү же 10ду кантип кылабыз дегенде, сен бирди, сен бирөөдү чыгарасың дейт. Ага уже тапшырма түшөт. Ал жанталашып бир жылдын ичинде ошонусун аткарып отуруп, мына 5 жылдагы ичинде жанагы 1000ге жакын макала болгону, бир эле мисалды айтып атам да. Ошол эле сыяктуу окуу ишинде болобу, тарбия ишинде болобу, ар биринин өзүнүн ошондой KPIлары бар дагы, ошол аркылуу гана аткарып, ошонун жыйынтыгы менен өздөрүнүн отчетун беришет да. Андан сырткары окутуучулар үчүн жылдын аягында атайын рейтингдер чыгарыла баштады. Атайын онлайн платформага ар бир окутуучу өзүнүн аткарган иштерин ошол жака толтурат. Мисалы, илимий багыттагы платформага өзүнүкүн толтуруп, эгерде 200 балл чогулта турган болсо, ошол өзү менен бирдей должностто отурган профессордон ал профессор 10 000ге айлыкты көп ала баштайт. Эгерде окуу процесси менен байланышкан платформаны толтуруп бүткөндөн кийин, ошол университет боюнча окутуучулардын баягы ранжированный тизме деп коебуз го, эң чоң балл алгандан баштап, ошол 2000 мугалим болсо, 2000 мугалимдин тизмеси жарыяланат. Анын ичинен ошол эң мыкты 10дук, 20лык, 50дүк деп жанагы сыяктуу рейтингдер чыгып, анан эң акыркы позицияда калгандар, эгерде баягындай саат жетишпеген же бошотуш керек, же жылдырыш керек болгондо, ошол эң акыркы позицияда калган окутуучулардан баштап чечим кабыл ала турган механизмдер кирди да. Ошон үчүн ар бир окутуучу жөнөкөй студентке киргенде дагы сапаттуу сабак берип, сабагы бүтөр менен «Бүгүнкү сабагыма ыраазысыңарбы?» деп алардан сурай турган этапка акырында баратабыз да. Себеби ал студент канааттанса гана, ал кийин баягы онлайн платформада студенттин баалоосу эң жогорку салмакты ээлейт. 100 балл боло турган болсо, жарымынан көбү студенттин айтканына берилет да. Студент эгерде сабак өтпөйт же башка жаман сапаттары бар дей турган болсо, ал сөзсүз эң акыркы рейтингде позициясы болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн окутуучулар дагы ошол студенттерге бир эле сапаттуу билим бериш үчүн эмес, адам катары дагы жакшы мамиле кылганга аракет жасап калышты да. Вот ушул сыяктуу иштерибиз абдан көп. Биз бул жаңы эрежелерди, баягы өзгөчө статустагы бизге ошол «Өзүңөр баардык багытта ушундай жаңы модельдерди сунуш кылгыла» деген да. Биз ошол багыттарды жасагандарыбыз боюнча министрликтин деңгээлинде ошол өзгөчө статустагы кылган иштерибиз деген отчетту бергенден кийин, ошол үч багыттагы ишибизди жалпы республикадагы баардык университеттерге жайылтабыз дегендей чечим кабыл алынган. Бул ошол санариптештирүү боюнча, анан ошол академиялык иштерибиз боюнча баягы программаларды, стандарттын баардыгын өзүбүз бекитип, өзүбүздүн эрежелерди, андан кийин азыркы айткан ошол KPIлар, университеттердин башкаруу системасындагы ушул үч багыттагы ишибизди азыр баардык республикалык университеттерге жайылтуу жөнүндө сунуш беребиз деген сөз болгон. Жалпы эле бул өзгөчө статустагы университеттердин философиясы дагы ошондой болгон: буларга биз өз алдынчалуулук берели, булар жаңы эрежелерди колдонуп, иштетип, пилот жасап көрсүн, анан ошолордун ичинен кимиси жакшы болсо, кийин акырында ошол эрежелерди баардык университеттерге жайылтабыз деген министрликтин дагы саясаты ушундай болгон да. Буюрса, ушулар жайылта турган болсо, бир жылдан кийинби, 2 жылдан кийинби баардык университеттер ошол эң мыкты деген ар бир беш университеттин эрежелери бар, ошол сыяктуу ошолордун баардыгынын жакшы жактарын алып туруп, анан жалпы университеттер үчүн ушул эрежени кылып алсак, анан баардык Кыргызстандагы жогорку окуу жайларын алдыга жылдырганга бир шарт түзүлүп калат деп ойлойм. Бүгүн бизге келип, маек куруп, биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн сизге ыраазычылык билдиребиз. Анан, албетте, алдыда чоң чоң ийгиликтерди, пландарыңыздардын аткарылышын каалайбыз.